Гүндүн олуттуу окуялар менен тааныштырып, назарыңыздарда Нарын жаңылыктарынын кезектеги чыгарылышы, алар менен мен Жаз Курусубалиева тааныштырам. Саламатсыздарбы бүгүнкү чыгарылышта. 1-июль өлкөнүн куткаруучуларынын кесиптик майрамы. Президент Садыр Жапаров кесипкерлерине өз куттуктоосун жолдоду. Айттырбай келген кырсыктын кесепеттерин жоюуга тилектеш бололу. Теңир толуктардын пикири. Эми Кудайдын жиберген сыноосу деп түшүнөм. Бажы кирешеси көбөйдү. Аталган тармактагы аракеттер өлкө казынасын толуктоодо. Саламаттыкты сактоо тармагы эмгек маяналар көтөрүлөт. Бул дагы бир күтүүсүз жерден болду деп ойлойм. Президент Садыр Жапаров бүгүн 1-июлда өлкөнүн куткаруучуларын кесиптик майрамы куткаруу кызматынын кызматкерлеринин күнү менен куттуктады. Анда мындай деп айтылат. Урматтуу куткаруучулар, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жалпы кызматкерлери жана кадырлуу ардагерлери, сиздерди бүгүнкү кесиптик майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктайм. Адам баласынын жеке жашоосундагы кашкабактын ортосунда болуп кетүүчү кырсыктан тартып, жалпы эле техногендик жана табигый апааттарга чейин өз өмүрүн тобокелге салган куткаруучуларга жана ар кандай кыйын кырдаалды башынан кечирип, топтогон мол тажрыйбаларын жана жаш адистерге үйрөтүп жүрүп, ардактуу эс алууга чыккан ардагерлерибизге ыраазычылык билдирем. Айрыкча бүгүнкүдөй ааламдашуу маалында дүйнөнүн булуң бурчунда болуп жаткан сандаган табигый кырсыктар алаканга салгандай айдан ачык көрүнүп турат. Кандай гана кыйчалыш абалдарда төбө чашты тик тургузган учурларда кирпи кирмеп, буйдалып туруп калбай, башкалардын жанын сактап калууга батыл киришкен куткаруучуларыбыздын каармандыгы, баатырдыгы миң деп саналат. Мына ошондой оор сыноолор сиздердин эркиндигиңиздерди бөлөп болоттой курчутту. Азыр ар бир куткаруучубуздун моралдык, физикалык жана психологиялык жогорку даярдыкта экенине бөркүмдөй ишенем. Мамлекет куткаруучу адистерибиздин ишин ар дайым илгерилетүүнүн үстүндө акыркы 3 жылда куткаруучулардын потенциалын жогорулатып, иштөө мүмкүнчүлүгүн түзүү аракети менен алектенип келатабыз. Ушул тапта заманбап үлгүдөгү техникалар менен куткаруучуларыбыздын иштери бир топ жеңилдеп, күжүрмөн даярдыктары кыйла жогорулады. Бүгүн биздин куткаруучуларыбыздын даярдыгы, билими, тажрыйбасы кадыр баркы өлкө ичинде эле эмес, эл аралык коомчулукта дагы өстү. Адам баласы менен кошо айлана чөйрөнү да коргоп, аларга экинчи жашоо тартуулай берген баатырдык табигый мүнөз тээ ата бабаларыбыздын каны жаны менен өтүп келатканын жакынкы өлкөлөрдө, бордош мамлекеттерде болгон кырсыктарда канчалаган өмүрлөрдү куткарып калган учурларыңыздар таасын далилдейт. Адам өмүрү баарынан кымбат деп, ата мекендин бейпилдиги үчүн тикеңерден тик тура кылган ак кызматыңар үчүн калың элдин урмат сыйына бөлүнүп жүрүп бериңиздер. Сиздерге бекем денсоолук, узун өмүр, майтарлыгыз, эрк, моюгуз, күч каалайм. Үй бүлөңүздөр менен бакубат өмүр сүрүңүздөр. Жараткан ар бирибизди, ата мекенибизди ар кандай апаат кырсыктардан сактасын. Оштогу селдин кесепеттерин жоюу үчүн мамлекет болгон аракетин көрүп жатат. Ага бардык ресурстар жана жетиштүү каражаттар бар. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров белгиледи. Ошондой эле Жапаров бул боюнча ыкчам штаб түздү. Штаб президенттин Ош облусундагы өкүлү тарабынан координацияланып, зарыл болгон муктаждыктар мамлекет тарабынан уюштурулуп, тезинен чечилип жатканын белгиледи. Ошондой эле жергиликтүү ыктыярчылардагы тазалоо иштерине көмөктөшүп жатканын белгилейбиз. Мамлекет тарабынан тиешелүү жардамдар берилүүдө шарттар түзүлгөн, кырдаал көзөмөлдө турат. Мегаком компаниясы менен телекомго тапшырма берилсин. Жакын арада ошо эки жерде байланыштардын баары ордоруна келтирсин Азамат Сактамбек менен. Кимдерге кандай жардам беребиз, ошо зыяндын суммаларын аныктап тактап туруп, анан биздин өкмөткө киргизгиле. Эми МЧС болсо жакшы эле иштеген экен, убагы менен жергиликтүү бийлик элдер дагы эми кесепеттин жоюунун үстүндө иштешибиз керек, урматтуу коллегалар. Силерге эмне жетишпейт? Мага жеткизгиле. Өлкөнүн Ош облусунда болгон табигый кырсык мекендештерибизди дагы бир сыноого салды. Андыктан табияттын айттырбай келген оопаттарынан уулак болууга карата жарандык коргоо кызматы дагы бар аракетин көрүшүүдө. Нарын облусу боюнча 400 ашуун ар кандай кооптуу тилке бар. Бул жааттагы абал боюнча кийинки сюжетте айтылат.
Минтип өз өмірлерін толық елге салып, аққан соны күн түндебе кечіп, табиғи қырсықтың кесепеттерін жою, жарандарды аман-есен құтқаруға қарата жан үріп жатқан құтқарушылар мен милиция қызметкерлері авалды жөнге салуға қарата бар әрекетін көрсетті. Өлкенің Ош облысы Ноқат районының Көкчер, Гулистан, Кулатов, Исанов айылдарында, Апшырата, Есалу жайында және Қарақұлжа районының Қарағұз айыл аймақтарындағы болған сел адам өмірлерін алып, тұрақ жайларды жауырқатып, көпірлерді ағызып кеткен. Авалды қалыпқа келтіруге қарата билік тарапынан ойыстыру іштері қолға алынып, бір тікұшақ, ондаған техникалар тартылып, 200-ге жақын құтқарушылар мен мыңға жақын жарандар селдің кесепеттерін жою мен әлек болушуда. Қауырғаны қайыстырған оқиға бойынша Теңіртаулық жердештеріміз дағы үн қатып, мекендештеріміздің қайғысы мен тең бөлішеді. Айла жоқ, адамдардың өмірі қиылып кетті. Бардан ошолардын үйлөрүнө баары да терең кайгыруу менен көңүл айтам. Мындай болбосун негизи. Мындай болбосун. Кыргыз элинде илгертен эле сөз бар, суу тилсиз жоо деген. Азыр дүйнө жүзүндө бүт ушунда табигый кырсык болуп атат. Бул эми Кудайдын жиберген сыноосу деп түшүнөм мен. Улуу муун катары. Анан бийлик жакшы эле аракет кылды. Жаш балдар сууну кечип өмүрүн тобокелге салып иштеген да чоң кызмат. Каптап аткан селди токтотуш кыйын. Далай шаарлар жок болуп эле атпайбы? Чет өлкөлөрдө көп эле жерде болуп атат. Ноокат районунда болгон могу кырсык кесепетине ошол баягы терең кайгыруу менен дагы кабыл алдык. Себеби бирден ошо биздин жарандарыбыз дагы ошол кырсыктын кесепетинен жашоосун ажырап калгандар болду. Ошол эле Кыргыз Республикасынын жарандары эмес, казак бордоштордун дагы ушул адамдар ушу атайын биздин республикабызга туризм жагынан дагы аябай өнүккөнүнө байланыштуу кийинчерээк аябай көп адамдар эл аралык деңгээлдеги туристтер ушу биздин мамлекетибизге келип алат. Анан ушундай кырсыктарды жоюунун алдында дагы мамлекеттин алдында көп сыноолор, көп максаттар, милдеттер тургандагы көрсөттү. Адистердин айтымында өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалы быйыл жаан чачындын көлөмү кескин көбөйгөн, ага жараша өзөн суулардан, дарыяларда дагы суунун көлөмү нормадан ашыкча болууда. Акыркы 10 күндүктү эле карап көрсөк, 2023 жылдын ушул 10 күндүгүнө салыштырмалуу 154% көп болгон, 9,7 миллиметрге көп жаан чачын катталган. Жана ошондой эле нарын суунун көлөмү дагы былтыркы 10 күндүктүн салыштырмалуу 10 күндүккө 124% көп, критический уровень деп коет, критический деңгээлге жете элек. Нарын облусу боюнча жыл башынан бери 4 жолу сел каптоо болгон. Бактыга жараша адам өмүрүнө коркунуч келген эмес, бирок 4 турак жай жабыркаган. Ал эми облус боюнча жалпы 403 кооптуу тилке катталган болсо, анын 217 сел коркунучунда. Азыркы учурда мына өзгөрүп жаткан жаан чачынга байланыштуу, нөшөрлүү жааган жамгырга байланыштуу облус аймагына атайын шашылыш билдирүүлөр кетип, ар бир мекеме жетекчилерине, райондук администрацияларга жеткирилип аткарылууга алынды. Жалпы жаран коргоон кызматтарын мамлекеттик мекемелер тарабынан күч каражаттар даярдалып, облус аймагында жалпы 157 инженерлик техника даяр турат. Өзгөчө кырдаалдардын министрлигинин Нарын облусу боюнча башкармалыгы дагы куткаруучулар да дайым даярдыкта турат. Азыркы учурда абал туруктуу. Кырсык каш кабактын ортосунда, бирок кандай болгон күндө дагы аны алдын алууга карата бийлик өкүлдөрү менен жарандык коргоонун кызматтары табигый кырсыкты алдын алууга карата тоолуу аймакта дагы аракеттерди жүргүзүп, кооптуу аймактар боюнча жергиликтүү тургундарга маалымат берип, сактыкка чакырышууда. Чыпара Садыкказиева, Шамен Булатбеков, Нарын жаңылыктары. Кочкор районунда ипотекалык үйдүн курулушу башталды. Мезгил кутусун салуу аземине министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров катышты. Калкты жеткиликтүү турак жай менен камсыз кылуу максатында аткарылып жаткан бул иштер мамлекет башчысынын түз колдоосу менен ишке ашып жатат. Үйдүн пайдубалын түптөөгө президенттин иш башкаруучусу Каныбек Туманбаев, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана тургундар катышты. Турак жайлуу болууну көксөп жүргөндөрдүн катарында Сайкал Багышбекова да бар. Эми анын кыялы орундалганы калды. Анткени Кочкордо дагы ипотекалык үй курула баштады. Учурдан пайдаланып Сайкалайым жаңы курула турчу көп кабаттуу үйдүн планы менен таанышып, эки бөлмөлүү батирдин долбоорун жактырды. Буга чейин электрондук кезекке туруп койгондуктан эми жаңы конуштуу болом деп сүйүнүп турат. Кесиби мугалим болгондуктан ипотекалык шартта үй алууга мүмкүнчүлүгү да жетет. Бизге окшогон баягы үй ала турам деген жаштарга, жаш семьялар үчүн, көп балалуу семьялар үчүн эң жакшы жаңылык деп сүйүнүп атабыз бул жерден. Анан баштапкы төлөмү жок экен эң негизгиси. Ошол жагы бизди аябай кубандырып отурат.
2 гектар жер аянтына курула турчу Кочкордогу ипотекалык үй 5 кабаттуу болуп, 8 блоктон турат. Жалпы 200 баа түрлүү болот. Жаңы курулуштун мезгил кутусу салынып, Аземге Министрлер Кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, президенттин иш башкаруучусу Каныбек Туманбаев жана жергиликтүүлөр катышты. Төрага Акылбек Жапаров калкты жеткиликтүү турак жай менен камсыз кылуу максатында аткарылып жаткан бул иштер мамлекет башчысынын түз колдоосу менен ишке ашып жатканын айтып, эми Кочкор эли шарттары жеңил жана ыңгайлуу болгон ипотекалык үйлөргө жетерин билдирди. Элге берген сөзүнүн эң чоң бир убадаларынын бири биздин жарандарыбызга үйлөрдү ушу Кыргызстанда куруп берүү эле, урматтуу президентибиз Азыр Нургожоевичтин. 90% чет мамлекетте жүргөндүн баары эптеп үй алып алсак кайра эле келет элек. Анан жумуш болсо деп аткан экен. 5000 квартираны ипотечный компания Кыргызстан боюнча берген атабыз да. Бул жерден 8 блоктон турган үйгө 1 бөлмөлүү квартиралардан 40 болот экен, 2 бөлмөлүүдөн 80 батир, 2 бөлмөлүү студия тибиндеги 40 батир, 3 бөлмөлүү кырдагы 40 батир болот экен да. Ипотекалык үйдүн курулушу жыл аягына чейин бүткөрүлөт. Батирлүү болууну каалагандар үчүн шарттар жөнөкөйлөтүлгөн. Кезекке туруу онлайн жүрүп, батирге ээ болгондор үчүн төлөө мөөнөтү 25 жылга чейин каралган. Бул эми тартипте көрсөтүлгөндөй, эң биринчи кезекте мугалимдер, аз камсыз болгон үйлөр, андан сырткары врач, медайындар алганга болот. Арыздар келип, булар эми ГИК компаниясына келип түшөт. Өзүнүн белгиленген тарттери бар. Ошонун негизинде бизге да кайрылып атат. ГИК тарабына да кайрылган жарандарыбыз бар бүгүнкү күндө. Үйлөрдүн сапатына эң ириде өзгөчө маани берилет. Бардык курулуш этабы дыкат көзөмөлдө болуп, батирлер ачкычына чейин даяр болуп тапшырылат. Ал арада Нарын шаарында да ипотекалык үйдүн курулушу жүрүп жатат. Анда 9 кабаттан турган 216 батирлүү турак үй тургузулууда. Биздин губернаторубуз Алтынбек Эргешевич 3 чоң документке кол коюп келди да. Биринчи чоң автомобильный завод курулганды. Кочкорлуктарды кубанткан саамалыктан соң Акылбек Жапаров район эли менен жолугуп, өлкөдө жасалып жаткан жана аткарыла турган иштер боюнча маалымат берди. Нурзаблаев, Бахтияр Сарсаров, Нарын жаңылыктары, Кочкор району. 1 сентябрдан тарта медицина кызматкерлеринин айлык акысы көбөйөт. Бул тууралуу жарлыкка бүгүн президент Садыр Жапаров кол койду. Дарыгерлердин маянасы 50%га чейин, орто медициналык персоналдын маяналары 20%га чейин, кенже тейлөөчүлөрдүкү, ошондой эле тез жардам кызматынын айдоочуларына кызматтык маяналары 10%га жогорулайт. Сүйүнүштүү кабардан кененирээк Эсенбек Сталбек уулу айтып берет. Өмүрүнүн 40 жылдан ашык убактысын медайымдык кызматка арнаган Майра Мусупова номер 1 үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда улуу медайым болуп эмгектенет. Ал медицина кызматкерлери үчүн чыккан жарлыкты угуп өзгөчө кубанууда. Себеби 1 сентябрдан тарта медиктердин эмгек акысын жогорулатуу боюнча жарлыкка бүгүн өлкө башчысы тарабынан кол коюлду. Бул дагы бир күтүүсүз жерден болду деп ойлойм. Анан бизге ушу 20% болсо дагы бизге бул стимул деп ойлойм. Анткени биздин иш алып барганыбызга эми баарыбыз эле акчага менен жашап, акча менен күн көрүп атпайбызбы? Ошол акчабыздын көбөйгөнү бизге аябай сүйүнүчтүү кабар болду. Ошол биздин президентибизге дагы Жапаров Садыр Нургожоевичке, өзүбүздүн министрибиз Бейшенов Алып Кадырга агайга дагы ыраазычылык билдиребиз. Жарлыкка кол коюуга өтөлү. Ак халатчандарды кубанткан жарлык бүгүн президенттин төрагалыгы алдында өткөн кеңешмеде талкууланып кол коюлду. Жарлыкка ылайык үстүбүздөгү жылдын 1 сентябрынан тарта дарыгерлер персоналынын кызматтык маянаалары 50%га чейин, орто билими бар медицина кызматкерлеринин маянаалары 20%га чейин, кенже тейлөөчүлөрдүкү ошондой эле тез жардам кызматынын айдоочуларынын маянаалары 10%га чейин жогорулатылат. Бүгүнкү күнгө аталган иш аракеттер менен бирге улуттун ден соолугун камсыз кылууда маанилүү роль ойногон саламаттык сактоо кызматкерлерин колдоо максатында жогорудагыдай жарлык бап келип турат. Бул кадам ден соолук сакчыларынын ишмерлүүлүгүн арттырууга, аларга стимул берүүгө багытталган. Аталган жарлыктын негизинде үстүбүздөгү жылдын 1 сентябрынан тарта дарыгерлер персоналынын кызматтык маянаалары 50%га чейин, орто медициналык персоналдын маянаалары 20%га чейин, кенже тейлөөчү персоналдын ошондой эле тез жардам кызматынын айдоочуларынын кызматтык маянаалары 10%га чейин жогорулатылат.
Мисалы, Кыргыз Республикасынын алыскы райондорунда иш алып барган жалпы хирург дарыгер азыркы учурда 20136 сом алса, көтөрүлгөндөн кийин жана 20000 сом компенсациясы менен кошулуп 50205 сом алат. Анестезиолог, реаниматолог дарыгер азыркы күндө 35481 сом алса, көтөрүлгөндөн кийин жана 20000 компенсациясы менен 73222 сом алат. Педиатр дарыгер азыркы учурда 32474 сом алса, көтөрүлгөндөн кийин жана 20000 компенсациясы кошулуп 68709 сом колуна алат. Клиникалык ординатордун стипендиясы 1200 сом болуп келген буга чейин, 1 июлдан тартып стипендиясы 20000 сомду түзөт. Көрүлүп жаткан бул камкордук өлкөдө адискөй дарыгерлерди кармап калып жана жетишсиз орундарды толтуруу болуп саналат. Кеңешмеде маалымдалгандай, учурда өлкө аймагында эмгектенип жаткан дарыгерлердин көпчүлүгү пенсия курагындагылар. Алардын басымдуусу Нарын облусунда эмгектенишет. Тагыраага Теңиртоо жергеси боюнча пенсия жашындагы дарыгерлер 59% түзөт. Аймактарда биздики пенсия курагында медицина кызматкерлердин процент жагынан абдан көп. Мына Нарын облусу боюнча 59% пенсиядагы адамдар иштейт. Ысык Көл облусунда 47%, Талас облусунда 43%. Башка областтарда, шаарларда дагы 20%тен өйдө иштешет. Калк саламаттыгы үчүн көрүлгөн бул камкордукту карапайым калк дагы кубаттап сүйүнүшүдө. Себеби дарыгерге түзүлгөн шарт жакшы болсо, кесипкөлүк да бейтапка көрүлгөн камкордук да жакшырат. Натыйжада ак халатчандарга коомчулуктун сый урматы да көбөйөт. Медиктердин айлыгынын көбөйүшү жакшы эле деп эсептейм, бирок ошого жараша медиктер дагы карапайым элге жакшы мамилеси менен, жакшы ак ниети менен жанагы өзүнүн тиги кандай десем кызматын жакшы аткарып, элге жакшы мамиле жасап, жакшы карасын, кайдыгерлик кылбасын, мен ошону каалайм. Айлыгы көбөйсө жаман эмес. Мамлекет башчысы мындай чаралар дарыгерлер үчүн жагымдуу шарттарды түзүү боюнча мамлекеттин комплекстүү аракеттеринин бир бөлүгү болуп саналарын басым жасады. Бул өз кезегинде бардык жарандардын сапаттуу медициналык кызмат алуусун камсыз кылат. Мамлекет медицина тармагын өнүктүрүүгө өз күчүнөн тышкары инвестиция тартуу менен саламаттыкты сактоонун модернизациялоонун, ооруканаларды заманбап медициналык аппараттар менен жабдуунун жана сапаттуу медициналык кызматтарды көрсөтүүнүн аракетин талбай көрүп келет. Эсенбек Сталбек уулу, Жолдошбек Курманбеков, Нарын жаңылыктары. Кыргызстанда эң коррупцияга баткан аты булганган бажы тармагы президенттен саясий эрке кыргыз өкмөтүнүн реформасына негизинде кыска аралыкта жакшы натыйжаларга жетишти. 2020 жылга чейин жылына 20 миллиард ашып кетсе 30 миллиард сом чогулчу. 2021 жылдан баштап эч кандай үстөк төлөмдөр кошулбай туруп бажы кирешеси көбөйдү. 2022 жылы 74,3 миллиард сом. 2023 жылы 111,5 миллиард сом киреше түштү. Ошол кезде бай 8 саат иштегендин кесепетинен сопурлар ошол жерде калышчу. Субату бассейни ошол жерге жатып калышчу. Суукта деле жатып калчу, ысыкта жатып калчу, ар кандай шарттарда жатып калчу. Азыркы убакытта болсо сопурлар жатпайт. Түз эле келет. Ошол жерде мына Торугарт 1, Торугарт 2 деп ачылды. Мында биз ошонун эсебинен шарттар аябай жакшы түзүлүп, бирдиктүү терезеден бүт тиешелүү документтерин көрсөткөндө эле оформить этип туруп, саналып пайдасы ошо машине токтобостон жылып кете берет. Акыркы 4 жылдан бери ушундай бардык ушундай кирешелүү тармактарда коррупцияга каршы күрөшүү абдан жакшы жүрүп жатат. Мен аны билгендигим мына ошол киреше киргендиктен мамлекетке түздөн түз ошо кирешенин баары жакшы киргендиктен айлык акыларыбыз көтөрүлүп атат. Мына жакында эле июлдан баштап дагы пенсия жогорулап атат. Мындайча айтканда карапайым элдердин жашоо шартын оңолуп атат деп айтсам болот да. Канча жылдан бери ушу коррупциялык схемалар иштеп турчу эле. Мына быйыл эми болсо мына президенти Садыр Мыргожоевич президенттикке келгенден бери өзүнүн айткан иштерин иши менен аныктап атат десек болот. Бажы тармагында болуп аткан тазалыктан мына канчалаган кирешелер кирип атат. Мына ушул менен мамлекеттин казнасы толуп атат десек болот.
дегеле ушу биздин Кыргызстанда ири-ири жанагындай соода сатыкта жүргөн ири-ири компаниялар өз убагында налогду толук төлөчү эмес. А налог деген эле бул эмне? Бул биздин мамлекетке көрсөтүп аткан эле кызматыбыз. Ушу налог салыктын артынан мына социалдык выплатанын баары төлөнүп атат. Мамлекеттик көзөмөл обязательно керек да. Ансыз болбойт да. Бул эми ал көзөмөл болбосо ал баягы башаламандык болуп кетиши мүмкүн да. Жалпыбызга жакшы маалым болгондой, 1-июлдан тарта өлкөдөгү ар кандай ишкерлик субъектилеринин бардыгы бирдиктүү салык системасына өтмөкчү. Биринчи кезекте аткезчиликтин жана кирешелерин жашыргандардын жолдорун бекем бууп салууга өбөлгөн мындай кадам көпчүлүктүн колдоосуна арзы болтурат. Соода сатык менен алектенген Каныбек Арыков Жумгал районундагы нөлдүк ставка менен каттоодо турган 298 ишкердин бири. Демек, ал камсыздандыруу төгүмдөрүнөн башка эч кандай салык төлөмдөрүн жүргүзбөйт жана отчеттуулуктан бошотулган. Бирок контролдук кассалык машинаны колдонууга, ошого жараша сатылган ар бир товар үчүн чек чыгарууга милдеттүү. Жолу болуп, жакында эле ага мамлекет тарабынан акысыз ККМ берилди. Документация толтурду, бекер берип атышат. Бирчети биске да жеңилдик барына жеңилдик болот. Атайын ошо алалы деп келгенбиз. Колго тийип атат, мына документациясы бүттү, азыр биске өткөзүп берет колубузга. Ушул каарманыбыз мекендеген Жумгал районунда 2601 субъект салык башкармалыгында катталган. 637 юридикалык жана 1964 жеке тараптар. Булардын 927 салыкты жалпы режимде төлөшкөндөр. Ошого жараша жаңы салык кодекси кабыл алынгандан бери аларга ар тараптуу жардамдарды көрсөтүү жана түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Натыйжада баарысы тең иретке салынып, бүгүнкүгө ишкерликтин 402 түйүнүндө контролдук кассалык машиналар орнотулган. Алардын 170 мамлекет тарабынан акысыз таратылгандар. Өз кезегинде ал кандайдыр бир деңгээлде салык жыйындарын чогултууга оң таасирин тийгизүүдө. 5 айдын жыйынтыгы менен ала келгенде биз салыктар жана жыйындарды чогултууда бүгүнкү күндө 102% ашыгы менен келатабыз. Жакшы таасирин тийгизип атат. Жеке ишкерлер тарабынан дагы бул боюнча туура түшүнүк менен кабыл алууда. Бүгүнкү күндө ар бир соода түйүндөрүндө ар бир кардарга контролдук кассалык машинанын чектерин берүү менен жүргүзүп келип жатышат. Ал эми Атбашы районундагы Ырыскы соода борборунун администратору Индира Дөлөтбаева өз мекемеси контролдук кассалык машиналарды колдоно баштаган 3 жылдан бери кардарларга чектердин берилишине көз салат. Ишке жасалган мындай мамиле алар менен байланыштарды бекемдегенден тышкары сатылган ар бир нерсенин так эсебин чыгаруудагы эң сонун ыкма. Жакшы жери биз отчетубузга туура келет. Канча киреше кирди, кандай өзгөрүүлөр болуп атат. Ошо ККМнин аппарат аркылуу билсе болот экен. Азыр деген эми налогто ар кандай розыгрыштарды кылып койгонго байланыштуу азыр элдин баары эле чек сурайт. Чек демекчи, акыркы 5 айда эле Атбашы району боюнча анын 316 миңи берилип, жалпы суммасы 343 миллион сомду түзгөн. Мындай көрүнүш кандайдыр бир деңгээлде жарым жылдык пландын толугу менен аткарылышын шарттап, белгиленген 70 миллион сомду толугу менен жыйноого мыкты мүмкүнчүлүктөр бар. Былтыркыга караганда өсүү темпи жакшы. Андан сырткары мына июнь айына берилген 14 миллион 200 план берилген. Бүгүнкү күндө расчеттор менен жогоруда айткандай эле болжолдуу төлөмдөрдүн баарын алып карап эсептеп чыксак, буюрса июнь айыныкыда план 100% аткарабыз деген ишенич бар. Андан сырткары мынакей былтыр кассы көзөмөлдүк аппаратты мамлекет тарабынан 30 берилген. Быйыл 24-cü жылы 2 этап менен алдык. Натыйжада Атбашы районундагы ККМ аппаратын колдонуп жатышкан 415 ишкердин 160 аны акысыз алышкан. Ушундай эле салык жыйындарын көбөйтүү аракеттери Нарын облусунун башка өрөөндөрүндө да өз ыргагында. Тактап айтканда Теңиртоо жергесиндеги бардык ишкердик субъектилери жаңы кодексте талап кылынгандарды так аткарышып, буга чейинки патенттик ыкма таптакыр унутулду.
Нарын облысы бойынша 2023-2024 оку жылында 11-ші класты 3844 окуучу аяктап, анын ичинен 3248 бүтүрүүчү жалпы республикалык тесттирлөөгө катышты. Булардын ичинен 40 окуучу 200 балдан жогору алса, 2269 бүтүрүүчү 110 балдан жогору упай алышса, 979 бүтүрүүчү 110 балдан төмөн алышкан. Нарын облыстык усулдук билим берүү борборунун башка адиси Сейтек Кошалиевтин айтуусу жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы боюнча облуста билим сапаты 69.81% түздү. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 12.81% жогору. Райондор боюнча алсак, Акталар районунда быйыл мектепте 476 окуучу бүтүп, анын 447-си жалпы республикалык тестирлөөгө катышып, 325 окуучу 110 жогору бал топтой алышкан. Атбашы районундагы 929 бүтүрүүчүнүн 632-си катышты. 446 бүтүрүүчү 110 жогору упай алышкан. Жумгалы районунан 500 бүтүрүүчүнүн 411 барып, 110 упайдан жогорку балды 260 бүтүрүүчү камсыздаган. Кочкор районундагы орто мектептерден бүткөн 849 бүтүрүүчүнүн 747-си катышты. 485 бүтүрүүчү 110 балдан жогору алышкан. Нарын району боюнча 553 бүтүрүүчүнүн 512-си жалпы республикалык тесттирүүгө барып, босого 110 балдан жогорку упайды 389 окуучу топтогон. Нарын шаарындагы мектептерден 500 окуучу бүтсө, алардын 465-и катышып, 330-у 110 балдан жогору бал алышкан. Ошондой эле Үсөн Асанов атындагы облустук лицей жатак мектептен бүтүргөн 10 окуучунун баары барышкан. Мындан тышкары Субагы Жоев атындагы балдар лицейин аяктаган 19 окуучу, Билимкана менчик мектебин аяктаган 5 бүтүрүүчү жалпы республикалык тесттирлөөгө толук катышып, 110 жогору упай топтошкон. Маалымат үчүн белгилесек, Нарын облусу боюнча алтын сертификатка 4 окуучу экедер болгон. Алардын 3-ү Субагы Жоев атындагы балдар лицейинен бүтүрүүчүлөр болсо, 1 окуучу номер 8-чи Арстанбек Буйлаш уулу мектебин аяктаган. Учурда Нарын облусунун аймагында 22 адам баңгизатка көз карандылык боюнча каттоодо. Алардын басымдуусу 30 жаштан жогорку эркек жарандар. Катталгандар арасында өспүрүмдөр жок, бирок синтетикалык баңгизаттардын түрлөрүн колдонуп жапа чеккен жарандар көбөйүп жатат. Кененирээк кийинки материалда сөз болот. Аптечный наркомания билетастар бүгүнкү күндө дагы сандар балдар арасында көбөйүп атат. 26 июнь бүткүл дүйнөлүк баңгизатка каршы күрөшүү күнү. Бул күнгө карата Нарын облустук үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда тегерек үстөл уюштурулду. Ага ички иштер, прокуратура органдары, билим берүү бөлүмдөрү жана дин ишмерлери катышты. Ошондой бусулган тамдарга айтып барышат. Ошондой менен көзүйтсө. Азыр булар жаштардан кийин бизге уже оор акыбалда келип калат. Жыйындын максаты коомчулукта көйгөй болуп жаткан синтетикалык баңгизаттардын адам ден соолугуна тийгизген тез таасирин жайылтуу болду. Баңгини колдонуу ден соолукка гана эмес, тукумуна да зыян келтирет. Балдары чабал, майып төрөлөт. Үй бүлөсүнө, айлана чөйрөсүнө жаман терс таасирин тийгизет. Баңгилердин үй бүлөсүндөгү балдар начар тарбиялат. Атайын белгилери бар. Бул жанагы сыяктуу кожасы бледный, ак болгон, көздөрү кызарып турат. Суроолорго ыңгайсыз башка жооп берет. Ошол учурда рейд учурунда атайын бөлүмгө алып келип, ал жерден месвидетельствование жүргүзүп, то есть первичный освидетельствование коет, ал жерден билсе болот, бул ошо мисалы чекти же болбосо ошону колдонду деп биринчи предварительный аныктоо ошентип чыгарса болот. Андан тышкары бизде деген предрейсовый жанында сыяктуу водителдерди рейске чыгардын астында же болбосо жанында авария ДТП болгон учурда жарандарды или бейтаптарды алып келген учурда кээ бир учурда баягы алкоголдук ичимдик эмес ошондой наркотикалык колдонууда белгилери да чыгып калышы мүмкүн. Нарын облустук бириктирилген ооруканасынын психонаркология бөлүмү бар. Ал 20 орунга ылайыкталган. Бул жайга алкоголь ичимдиктерин ашыкча колдонуп өзүн башкара албай калган тапта келип дарыланып жатышат. Бирок коомчулук арасында жашыруун колдонгондор көп. Ал эми аларды аныктоо кыйын. Анткени баңгизатты ийне аркылуу колдонгон мезгилде ал канга тарап адамдын организминде жылдап сакталышы ыктымал. Ал эми клей жыттоо же дагы башка ушул сыяктуу нерселерди колдонгондо бул бир күндүк же сааттык гана таасирин берип, аны убагында аныктап калуу мүмкүн болбой жатат. Жол болсо жанында сыяктуу азыр балдар арасында болот бай, аптечный наркомания бул жанында клей жыттоо деген сыяктуу болупчу. Бул аз эле мүнөттө
бул деген даже саатка айтсак болот, 5-10 минут, 5-15 жарым саатка чейин бул отравление деп коебуз. Жанагы сыяктуу биринчи бул эйфория болуп, күлкүсү келип, кандай бир возбуждение деп коебуз. Бул мээсинде бул жакшы нерселер болот, жанагы сыяктуу галлюцинация, мультфильмдерди көрүш мүмкүн. Андан кийин уже жарым саат өткөндөн кийин жанагындай килежиттанган балдар жанагы атайын пакет менен минтип алып жатышат. Жарым сааттан кийин отравление болот, бул ушу заторможенный болуп, суроолорго жооп бербейт, катып калат. Ошондой сыяктуулар болот да, мен өтүнүп айтсам. Облыс боюнча баңгиликке каршы күрөшүүдө облыстук ички иштер бөлүмүндө 2 кызматкер бар. Алар наркотикалык заттарды колдонгон деген шек күмөн пайда болгон жарандан экспертизалык анализди аныктоо үчүн Балыкчына борборго барышат. Бүгүнкү тегерек столдо ушул маселе көтөрүлүп, Нарын жергесине ачылса иш шыдыр кетет эле деген ойлорун айтышты. Экспертиза именно ошол алынган затты биз көбүнчөсүн Ысык Көл областы Балыкчы шаарына алып барып закультениясын текшертебиз. Анан Бишкекте. Нарында жок. Орнотсо болот, наоборот жакшы болмок. Нарын жака ушундай экспертиза оборудованияларын алып берип, ушундай баягы иш жүргүзүп берсе, бизге да жакшы болмок. Биз деңгээлдерге да жакшы болмок. Дагы бир көйгөй Теңиртоо аймагында психолог дарыгеринин таптакыр жоктугу, анткени баңгиликте колдонгон жарандар үчүн психологтун кеп-кеңеши абадай зарыл. Тегерек столдо жакынкы күндөрү ушул багытта атайын психолог дарыгерине орун каралып, иш алып барары айтылды. Жупара Насырова, Нурсултан Болотбек уулу, Нарын жаңылыктары. Ушуну менен Нарын жаңылыктар маалымат программасынын кезектеги чыгарылышы соңуна чыгат. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.